Баткен облусундагы киргизилген чектөөлөр. Жума намаздарды мечиттерде жамаат менен окууга убактылуу тыюу салынат. Үйдө окуу сунушталат. Коомдук тамактануучу жайлар, кафе, ресторан, ашкана жана дүкөндөрдүн ээси санитардык эрежелерди сактабаса, мекеме жабылат. Коомдук автоунаанын айдоочулары, жүргүнчүлөрдү санитардык норманы сактабаса, тиешелүү чаралар көрүлөт жана бир тараптуу автобустук каттамдар читтетилет. Аймактарда кафе, ресторан, ашкана, коомдук тамактануучу жайлар күн сайын саат 8:00-дон 20:00-го чейин гана иштөөсү белгиленет. Соода түйүндөрү, дүкөндөр күн сайын саат 7:00-дон 19:00-го чейин гана иштейт. Бардык базарлар саат 9:00-дон 17:00-го чейин гана иштөөсү белгиленет. Балдар оюн аянтчалары жана башка көчөдө уруксаатсыз соода жүргүзүү пункттары жана тейлөөнүн түрлөрүнө тыюу салынат. Тойкана, түнкү клубтар, барлар, караоке клубтары жана башка оюн зоок мекемелери кардарлардын санына карабастан иштетилбейт. Кабыл алынган нормаларга ылайык карантин режимин бузгандыгы үчүн суу жана электр жарыгын өчүрүү сунушталат. Балдар оюн зоок мекемелери футбол аянтчыларына иштөөгө тыюу салынат. Санитардык нормаларды аткарбаса, ошондой эле анын ичиндеги жүргүнчүлөр дагы санитардык нормаларды, маскаларды кийбесе, дезинфекция жасалбаса, аралыкты кармабаса, ошол рейсти толугу менен биз токтотобуз. Биринчи айып салынат, предупреждение берилет, анан эки жолу ошо айып салынып, ошондо дагы кайталана берсе анда жабылат. Толугу менен жабылат. Бул тийиштүү органдар бунун үстүнөн иштешет. Айкөл тойканасы Баткен шаарындагы көзгө көрүнүктүү жайлардын катарына кирет. Тойкананын ээси өлкөдө кырдаалды көзгө илбей, үйлөнүү үлпөтүн өткөргөн. Текшерүүчү топ барган кезде тойго келгендер качууга үлгүрүштү. Той ээси тыюу салынгандыгынан кабары жок экенин айтып актанды. Той кылмагыла деген. Жо той кылма деген эмне? Эми биз той маршрутка чыкла деген эмес. Маршрутка да ал биткен болот. Биткен эмес, карап турсаң. Маршрутканы көрүпмөчү? Той өткөргөн тарапка түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, коомдук жайдын ээсине 3000 сом айыппул салынды. Эгерде дагы да ушундай өз билемдик орун алса, мыйзам чегинде 27 000 сомго чейин айып тартаары эскертилди. Тепловизор менен текшерип киргиздик. Булар иштеп турат мына. Адам качан адамга басканына билинеткен. Анан антисептиктер менен колуну обработка кылып киргиздик. Ар бирин бирден эшиктин ордуна өзүм туруп чыктым, анан аралык сактагыла деп моундай эмелер коюп койдук. Болгону ушул келгени келип кеткенге чейин 1.5 саатка чейин жеткен жок убакыт. Азыр келдилер, 1 саатта бир тамакты бердик, жедилер, кеттилер. Жеке ишкер тарабынан биз ЗАГС меймандарынын тейлеп аткан учуру катталды. 153 статьянын 2 пункту менен 3000 сом айыппул салынды. Мындан ары Айкөл ресторанын жаап иштебегенге макулдук милдеттенме берилди. Рейттин жүрүшү шаарда жайгашкан түнкү эс алуучу жайларга улантылды. Анда жарандардын массалык чогулганы байкалган жок. Бирок келген жарандарды бет капсыз тейлеп жаткан кызматкерлерди көрүүгө болот. Мына ошол себептен эс алуучу жайдын ээсине айыппул чегерилди. Ал өзүм көрүп атасың, көбөйүп кетип атат барган сайын. А? Ошон үчүн аракет кыла берели, силер жардам бергиле бизге. Шаар ичиндеги кырдаалды жөнгө салуу үчүн кичи автобустардын санитардык абалы текшерилди. Буга чейин рейд учурунда 10 ашуун автоунаанын ээсине эскертүү берилген болчу. Бул жолкусунда жүргүнчүлөрдү бет капсыз унаага отургузган жана санитардык абалы талапка жооп бербеген 3 автоунаанын ээси айыппулга жыгылды. Бүгүнкү кырдаалга байланыштуу өзүңүздөр дагы жакшы билип турасыздар, элдер түшүнүүсү аз болуп аткандыгына байланыштуу, ишенбестигине байланыштуу рейд өткөрүү зарыл болуп турат, зарыл болуп атат мүмкүндө. Санитардык норманы сактабагандарга айыппул салынууда. Тизгини тартылбаган коронавирус илдети күн сайын күчөп барууда. Облуста чектөөлөр киргени менен жергиликтүү тургундар тарабынан кайдыгер мамиле жасалып жаткандыгы өкүндүрөт. Өзгөчө коомдук тамактануучу жайлардагы жарандардын саны азайган жок. Ал эми сыртта бет капсыз жүргөн жарандар четинен чыгат. Бүгүн сиз эгерде улуттун, мамлекеттин кызыкчылыгына кайдыгер болбосоңуз, өзүңүздөн баштаңыз. Ар бирибиз үйдө бололу, санитардык гигиеналык талаптарды бекем сактайлы, бет капсыз көчөгө чыкпайлы, кереги жок учурда көчөгө жөн эле чыкпайлы. Балдарыбызга,
жакындарыбызга түшүндүрөлү. Баткен облусунда коронавирус илдети менен ооругандардын саны 127ге жетти. Бүгүн 3 июлга карата илдеттин 19 жаңы учуру катталды. Алар Лейлек району 6, Кызылкая шаары 3, Кадамжай району 3, Баткен шаары 5, Сүлүктү шаарынан 2. Ал эми Кызылкая шаарынын 34 жаштагы тургуну Сапат лицейинде химиядан сабак берип келген мугалими каза болду. Маркум аталган облуста COVID-19 жуктуруп алып, каза тапкан биринчи бейтап. Облустун аймагында абал өтө кооптуу, тартипти жана санитардык норманы сактоого чакырабыз. Айжамал Мырзадолат кызы, Азатбек Курбанбеков, Манас Ысмайлов, 7-канал, Баткен облусу.